Мына ошентип, Көтөрмө айылынан чогулган үшүрлөрдүн эң алгачкы биринчи бөлүктөрүнү Ош шаардык билим берүү мекемесине караштуу Терешкова мектеп интернатына 1 тонна картошка тапшырылууда. Анда эмесе, сиздер менен чогуу күбө болом, жүрүңүздөр. Мына аманаттарды жеткирүүдөбүз. Анан эми азыркы бул жерге келгенибиз Ош шаардык боорукердик үй интернаты. Бул жерде карыяларыбыз жана ошондой эле биздин балдар, кыздарыбыз бар. Ал эми аманаттарды жеткирүүдөбүз. Эмесе, жүрүңүздөр. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Лотос үй бүлөлүк балдар үйүнө дагы келдик. Бул жерге дагы азыр буюрса бир 5-6 мешок картошка түшүрүүдөбүз. Бул жерде ал эми жалпы биздин 14 балабыз бар. Жоопту рахат же. Бул ошо Көтөрмө айылынан аманаттар. Рахмат. Саламатсыздарбы, арыбаңыздар. Биздин Лотос балдар үйүнө бүгүн Көтөрмө айылынан, Ноокат районунун Көтөрмө айылынан келген аманат тапшырылып атышат. Картошка экен. Ушул картошканы берген, күздүн берекесинен бөлүшкөн дыйкандарга рахмат. Береке сиздерге, үйүңүздө тынччылык болсун, үйүңүздөргө да тынччылык болсун. Чоң рахмат баарыңыздарга, чоң рахмат. Асманыбыз ачык болсун. Ушул Көтөрмө айылынан келген береке кутту жөнөткөн ушул элибизге, жүрөк ачык элибизге миң мертебе жакшылыктар болсун. Ушу Чыңгызга жардам берген жигиттерге миң мертебе жакшылык болсун. Ылайым баардык жерде жолуңуздар ачык болсун. Мына дайым бизге кайрымдуулук иштеринде ыктыярчы болуп жүргөн, дайым жардамдашкан биздин студент инилерибиз Достук жатаканасына дагы аманаттары, ошо Көтөрмө айылынын аманаттары берилүүдө. Буюрса, балдарыбыздын келечеги кең болсун, коомдон өзүнө орун тапкан эр азаматтардан болсун каалап кетебиз. Ал эми бүгүнкү ошол үшүр чогултууда өздөрүнүн үлүштөрүн, өздөрүнүн салымдарын кошкон Көтөрмө айылынын баардык тургундарына, эмгек жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Жараткан Аллах Таала берген үшүрүңүздөрдү кабыл кылсын. Чоң жарыштан сапарыңдан калба, жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра.